Араван районунун тургундары үчүн Борбордо социалдык дүкөн ачылды. Эми тамак азыктарынан кыйналган бардык тургундар ушул дүкөнгө келип, күнүмдүк тиричиликке керектелүүчү тамак азыктарын бекер алып кетишет. Un, may, şeker, tuz, hamma yog'imi çay. Уун, май, кум шекер, туз, чай бардыгын беришет. Картошка, пиязга чейин алабыз. Качан кайрылсак жок дешпейт. Керек болгондордун баарын ушу жерден алып кетебиз. Şu aravanda tuğulganımdan beri ayap nime kıga yok. Kesem boptur deyişet yerden beri. Бир ай мурун ачылган социалдык дүкөнгө баш багып үйлөрүнө азык алып кеткен Алия Анаров айыл өкмөтүнүн тургундарынын саны 150дөн ашты. 19 миңден ашуун калктын 830у колдоого алынган үй бүлөлөр. Алардын муктаждыктарын жоюу үчүн демирчилердин жардамы менен социалдык дүкөн иштөөдө. Азыр өтө продукталар бар жок немелер көтөрүлүп кеткендигине байланыштуу көп социалдык паспорту бар жарандарыбыз кыйынчылык болуп атат, көбү муктаж болуп жардам сурап өкмөткө кайрылып атат. Ошого өкмөт башчыбыз мобильный топ түздү атайын. Мобильный топ айылдарда жүрүп, демөөрчүлөргө кайрылып ушул магазинди ачты. Бул магазинди айыл өкмөтүнүн бюджетинен ачкан жок. Буну демөөрчүлөр ачты. Мисалы бүгүн эле унубузду көп калды эле, кайра эле 150 кап un берди бир адам, бир эле адам. Айыл өкмөт бюджеттен бир да тыйын коротпой, демөөрчүлөрдүн жардамы менен айылдыктарга жардам бере баштаган. 3 даана мынабул автобустар эми калкты бекер ташыйт. 2 миллион 500 миң сомду түзгөн автобустар жаңы Орусиядан чыгарылган. Чет өлкөдө эмгектенип жүргөн мигранттардын жардамы менен элди ташуу үчүн автобустарды сатып алышты. Ал эми бул жаңы аялдамаларды жакында гана куруп бүтүштү. Жалпы суммасы 1 миллион 890 миң сомду түзгөн 50 даана аялдамалар бардык шарты менен курулат. Шарты менен кышындасы жылуу, жайындасы салкын. Жылуу деген себеби кондиционер коюлат бул жерге азырдагы, камера орнотулат. Элдерге өтө мындайча айтканда ыңгайлуу болот да. Араван Ош жолуна таштанды таштаба деген белги коюлган. Бул белгилерди орнотуу үчүн 200 миң сомго жакын акча каражаты сарпталган. Мигранттар тарабынан болсо 600 миң сомдук акча каражаты жыйналып, 30 даана таштанды жыйноочу евро контейнерлер сатылып алынды. Бюджеттен акча каражаты иштеткенибиз жок. Себеби биз бюджеттен иштесек тендер беришибиз керек. Анан чозулуп кетет. Акимдин заданиясы, биздин аким заданиясы тез элдин ичине кириш керек, элге ыңгайлуу шарттар жаратыш керек дегенден биз демоочулардан суранып атып ушу иштерди жасадык. Калктын муктаждыктарын четинен жоюп баштаган айыл өкмөттүн демилгелери башкаларга үлгү катары көрсөтүлүп, жакындан тарта айыл башчы өлкө боюнча жасалып жаткан иштер тууралуу семинарда өтөт. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.